Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер! Талас шаарынан үч бөлмөлүү квартира сатыкка коюлуп атат, ичинде баардык ремонту менен. Квартира издеп жүргөндөр, дарегине көңүл буруңуздар. Бул Талас шаарынын центриндеги 59-кварталдын эле күн батыш тарабында беш кабаттуу үй салынган. Алтын курулуш компаниясы салган ушул домдон төртүнчү кабаттан үч бөлмөлүү квартира баардык ремонт менен сатылып атат. Бул жакта инфраструктура боюнча маалымат берейин. Бул жерде чоң бала бакча бар, билесиздер, центрге жакын. Бул жактан мына Бердике баатыр көчөсүнө жакын, бул жактан Чыңгыз Айтматов көчөсүнө жакын, баардык мектептерге, базарга, центрге, кыскасы, аябай жакшы локацияда, туугандар. Видеону аягына чейин көрүп туруңуздар, мен силерге ичин баарын тартып берейин. Квартира издеп жүргөн досторго дагы бул видеону жөнөтүп коюңуздар. Мен төртүнчү кабатка келип калдым. Подъезддин жарыгын, тазасын маани бериңиздер. Караңдар, баардык тепкичтерде ушундай кафелдер жабыштырылган. Бисмилла, үйгө кирип атабыз. Киргенде эле караңыздар, туугандар, көзүң ачылат экен. Бул жерде прихожканын, коридордун кененин, үйдүн ичиндеги ремонтун, үйдүн жарыгын, абрасына маани бериңиздер. Эшиктердин баардыгы жакшы эмаль эшиктерден. Жалпы бул жерде 88 квадрат экен. Четинен баштай берейин, оң жактан баштайын. Бул жагында зал экен. Мына, туугандар, ичин баары обойлору жакшы, люстралар тагылган, короп болуп потолок жасалган, натяжной потолок, софиттер орнотулган. Бул жакта да эң жакшы жери центральный отопление, туугандар. Андан кийин солго, бул жакта кухнясы. Мына ушул мебелдер дагы частично калат дейт, өзүңүздөр дагы келишип аласыздар. Бул жакта да потолоктору мына натяжной тартылып, софиттер орнотулган, жакшы люстралар тагылган. Бул жакта спальный бөлмө. Бул жактын да ремонту жакшы, люстралары өзгөчө, софиттер, потолоктор короп болуп жасалган, ламинанттар жакшы, кымбат ламинанттар. Бул жагында дагы бир ата энелердин уктоочу бөлмөсү. Бул жакта да потолок ушундай квадрат болуп жасалган, короп болуп софиттер, жакшы обойлор. Бул жагында мына душу өзүнчө, туалети өзүнчө. Бул жагында туалети, ичинде кафелдери дагы жакшы. Бул жагында ваннасы өзүнчө. Бул жакта баардык техпаспорттордун баары чыккан дейт. Бул домдо 80-90% уже адамдар жашайт экен. Баасын 75 000 доллар сурап жатат, туугандар. Өзүңүздөр да соодалашып көрөсүздөр, вариантыңыздарды айтып көрөсүздөр. Видео лайк басып коюңуздар. Ушундай квартира издегендер көп болуп атат. Квартира издеп жүргөн досторуңуздарга бул видеону сөзсүз түрдө жөнөтүп коюңуздар.